Баарыңыздарга кутман күн. Менин атым Сыягүл Караман. Түз эфирге юридикалык жардамды өнүктүрүү боюнча координациялык кеңештин Instagram баракчасынан чыгып жатам. Азыр түз байланышка бүгүнкү биздин мейманыбызды кошконго аракет кылуудамын. Бүгүнкү биз маек кура турган тема ВИЧ-СПИД жана адам укуктары. Биздин суроолорубузга ТАИС +2 коомдук бирикмесинин жетекчиси Байгазы Токаевич Эрматов чыкмакчы. Азыр күтө туралы. Биздин байланыш Алло, саламатсызбы? Араңдан зор болам. Кечиресиздер мен. Байгазы Токаевич, саламатсызбы? Саламатсыздарбы бир жолу. ТАИС +2 коомдук бирикмеси бул 2002 жылы апрель айында регистрация негизги максат коомдук бирикменин негизги максаты ВИЧ-СПИД илдетин алдын алуу программаларды аярлуу топтордун арасында ишке ашыруу болуп эсептелет. Аярлуу топтордун арасында ушул ВИЧке кандай болгондо ВИЧтен кандай болгондо сактанасаң, кайсы жолдор менен жугат, каерден анализ тапшырса болот, кантип туура анализ тапшырыш керек, ошондой маалыматтарды кеңири таркатуу жана ошол адамдарга ВИЧ-СПИД тууралуу консультацияларды өтүү болуп саналат. Азыр учурда бүгүн карап турсак 20 жылдын тегереги болуп калыптыр биздин коомдук бирикмеге. Биздин коомдук бирикме ошо ВИЧ-СПИДтин алдын алуу боюнча аябай жигерлүү иштерди алып барууда. Бул мамлекеттик СПИДке каршы күрөшүү борборуна жардамчы, көмөкчү катары ошол жумуштарды алып барууга биз ошондой миссияны алганбыз да. Анан ВИЧ-СПИД проблемасыны чечүү маселесинде биз көп нерселерди түшүнүп жеттик. Адамдын укугу сакталбаса эч кандай программалар ишке ашпайт экен да. Адамдын укугу социалдык жакта, медициналык жакта, жалпы эле ушу коомчулукта адамдын укуктары эң жогорку деңгээлде чечилген учурда гана мындай иштердин жигерлүүлүгү эмеси жакшы болот экен. Бул эмне үчүн биз айтып жатабыз? Биз башында ойлогонбуз да, ВИЧ-СПИД тууралуу адамдарга маалымат таркатып койсок эле, анан бар жок маселелер чечилип калат деп. ВИЧ-СПИД проблемасы ошо аярлуу топтордун арасында алардын зарылдатына биринчи орунга турбайт экен да. Алардын биринчи орундагы зарылдаты силерге 3 зарыл болгон маселелер дегенде жашоо, башпана маселеси, социалдык жактан коргоо, тамак аш, үй бүлөнү багуу, анан ошо элементарный документация да, балдардын документи жок, көп жүр аялдардычы. Ошол эмелерден келип чыгып, анан биз түшүндүк, бул ВИЧ-СПИД менен күрөшүүдө комплекстүү подход кылбасак болбойт экен деп, анан адамдын укуктарынын дагы параллельно алып кетишке ушундай кылып чечим кабыл алганбыз. Азыркы учурда 2008 жылдан бери аярлуу топтордун укуктарын дагы коргоого аракет кылып келебиз. Ошол аялуу топторго киргендер кимдер, ошолорду санап өтсөңүз, ошо бардыгы эле ВИЧ-СПИДке чалдыккандарбы, же сиздер ошо 20 жыл ичинде башкаларга да Кечиресиз, жакшы угулбай ататмын ага.
Ушу 20 жыл ичинде ушу жалаң эле аялуу топторго кимдер келет? ВИЧ СПИДке чалдыккандарды угуп атасызбы? Bir naушнигиңер барбы? Жок, эми угуп атасызбы? Байгазы Тукаевич угуп атабы? Жета зуумуз жакшы чыкпай калды, жана жакшы угулуп атты эле. Ушу 20 жыл ичинде угуп атасызбы эми? Ооба. Ошо 20 жыл ичинде ошо жалаң аялуу топтор деп айттыңыз. Аларга кимдер кирет? Ошо ВИЧ СПИДке чалдыккандар элеби же деги эле башка адамдар да келип укуктук жардам боюнча кайрылышабы? Эми ВИЧ СПИД маселесинде аялуу топтордо биз жана ВИЧ СПИДти жуктуруп алуу тобокелчилигине көбүрөөк кабылган адамдарды айтабыз да. Аялуу топторго бул жана бара турган жери жок, көчөдө сауналарда денесин сатып жүргөн аялдар, анан кийин баңгизатты ийне аркылуу колдонуучулар, абакта отуруп чыккандар, мигранттар, жана МСМ деп коет, эркектер менен эркектер жыныстык катнашка барган адамдар, ошо ВИЧ илдетин жуктуруп алууга көбүрөөк тобокелдик барат да алар. Ошолар ВИЧ илдетини алдын алуу боюнча аялуу топтор катары саналат. Эмне десе, 10-11 9 классты бүтүп эле биздин балдарыбыз миграцияга кетип атат. Миграцияга. ВИЧ СПИД тууралуу эч кандай маалыматы жок. Ал миграцияда 4 жыл, 5 жыл жүрөт. Тигил жактан кандай коргонуш керек, кандай коопсуздук сакташ керек ал билбестен келип үйдө келинчектерине, балдарына жуктурган учурлар бар да. Ошон үчүн биз аларды аялуу топтор катары санайбыз. Себебинде аларда тобокелчилик чоңураак. Анан ол ВИЧ СПИДтин алдын алуу боюнча жанагы биздин азыр коомдун ичинде стигма жана дискриминация деген аябай курчуп турган маал. Себептенде ВИЧ СПИД тууралуу маалыматтар жеткиликтүү. Ошо калктын бардык катмарында жеткиликтүү болбооруна байланыштуу. ВИЧ СПИД дегенде адамдар коркунуч сезими пайда болот да, анан кийин өзү кээ биз билбей туруп башка адамдарды укугуну тебелегенге биз өзүбүз ошо ВИЧ СПИД тууралуу түшүнүк жок маалда ошондой укук бузууларга барат да. Мисалы, ВИЧке кабылган адамдарды жумуштан бошотуу, же болбосо ВИЧке кабылган балдарды садикке кабыл албай коюу, ВИЧке кабылган адамдарды кандайдыр бир укугуну чектөө, ошо стигма дискриминациядан келип чыгып аткан учурлар учуруп атат да. Ошо жанагы бул аябай курч маселе. Ошо саламаттык сактоо жеткиликтүүлүгү жөнүндө баштасак, айтып атпайсызбы? Билесизби, бир жылдары угуп атасызбы жакшы эле? Ооба. Төрөтканаларда да ВИЧ инфицированный аял болсо, аны төрөткөндөн барды качып, анын ошо медицинага болгон жеткиликтүүлүгүн, баягы укугун бузган учурлар болгон да. Ошо биринчи ошо медицинадан, анан кийин жана эмгек укугунун бузулушун жана ишке албай жаткандыгы жөнүндө сөз кылсак, анан кийин билим берүүгө, анан кийин деги эле укук бузулушуна өтсөк. Саламаттыктан баштасак. Эми ошол 2002-2005 жылдардагы жана ноокотто болгон случайнын баарыбыз билебиз да. Больницадан инфекция, больничный инфекция боюнча таркаган ВИЧке кабылган балдардын алды азыр 18-19 чыгып калышты да. Бул деген сөз, ал балдар мектепке чейинки маселелер болду. Менин балам мектепте ушундай ВИЧке кабылгандарды келбесин деп атканыбыз учу. Анан балдар уже азыр алды 18 чыккандан армия маселеси туруп атат да. Армияда алар дайыма армия терапия, анда акын дарыланып туруш керек терапия боюнча. Ошо укук маселесине байланыштуу маселелер аябай көп. Бирок азыр биздин Кыргызстанда ВИЧ СПИДтин алдын алуу боюнча аябай сонун документ кабыл алынган да. Профилактика ВИЧ СПИД Кыргызский республикадан атайын закон бар. Ал законда аябай сонун бар жок жакшы камтылып жазылган. Маселе ошол законду аткарылышында болуп атпайбы азыр. Ошол максатта мисалы
көпчүлүк ВИЧ илдети менен күрөшүп жаткан организациялар, коомдук бирикмелер, атайын долбоорлордун алкагында ушундай ВИЧке каршы күрөшүүдө атайын адвокат, юристтерди жалдап иштеп жүргөнбүз да. Мына азыр Кудайдан болуп мамлекеттик кепилдик бекер жардам эмеси аябай азыркы учурдун талабына аябай сонун топ келген инструмент, анан жакшы багыт болду да. Себептен де бул дегенде уже мамлекет өзүнүн мойнуна жоопкерчиликти алып атпайбы? Бул ошондой аярлуу топту, баягы калктын аярлуу топторуна бекер юридикалык жардам көрсөтүү. Бул аябай азыр бизге аябай керектүү маселелер болду да. Азыр биз Жалал Абадда ошондой юридикалык организация менен атайын келишим түзүп, ошондо аярлуу топторго биз мини семинар эмелер өткөзүп атканда, жана ВИЧ тууралуу, туберкулез тууралуу семинарлар өткөзүп атканда, сөзсүз ал ошол адвокаттарды чакырып, аларга дагы маалымат таркатып атабыз да. Мамлекетте калктын ушундай адамдар бекер мамлекет тарабынан кепилденген юридикалык жардам алууга мүмкүнчүлүк бар деген маалыматтарды таркатуу менен биздин организация алек болуп жатат. Мурда болсо мисалы мамлекет тарабынан берилген адвокаттар ВИЧ чалдыккан деген укканда аны карабай же кабыл албай койгон учурлар болгондо мен окуп чыктым. Азыр кандай? Абал өзгөрдүбү? Чоң рахмат сурооңузга. Аябай жакшы суроо. Чын-чынында мен айтайын деп атканмын, бул мамлекеттик кепилдик юридикалык юристтерге, консультанттарга же адвокаттарга атайын окуу семинарларды уюштурса аябай жакшы болот эле. Бул мамлекет колго алабы же эл аралык коомчулукта USAID же ПРООН колго алабы? Бул маселеде атайын бир спецификасы бар да. Кандайдыр бир өзгөчөлүктөрү бар. Башка коомдун башка өлкөлөрүнө караганда өзү ачыктабаса, аны башка бирөө айта турган, мисалы өзүнүн эмеси барбы, купуялуулугу, анан психологиялык жактан, анан кийин баягы адвокат дагы мисалы кол аркылуу, сүйлөшкөн аркылуу жукпайт деген нерсени билиш керек. Ушундай бир спецификалуу жактарын айта кетсеңиз. Эми биз ВИЧ-СПИДтин жугуу жолдоруну биринчи кезекте туура маалымат таркатуу, бул 3 эле жол менен жугат да. Энеден балага кан аркылуу, анан жыныстык корголбогон жыныстык катнаш. Аба аркылуу кол кармашуу учурашканда, мындай посудадан бул илдет жукпайт да. Буну биз мисалы алсак 20-кылымдын чумасы деп кээ бир санитарный бюллетендер туура эмес маалыматтар чыгып кетип атат да. ВИЧ-СПИД бул 20 же 21-кылымдын чумасы деп элди коркутуп үркүтүү маалыматтар дагы эле бар биздин коомчулукта. Бул туура эмес маалымат. Ошол туура эмес маалыматтарга да биз көңүл бурушубуз керек. Анан жанагы адвокаттар деп атпайбызбы? Аларга атайын ушундай окууларды уюштурсак жакшы болот эле. Мисалы, ошондой аярлуу топтор менен иштеп аткан адвокаттар ВИЧ кандай жол менен жугат, кандай болгондо жукпайт, ал адамдар менен кандай сүйлөшүш керек. Атайын сиз азыр туура айтып кеттиңиз, психосоциальный консультирование бар да. Адам өзү шыңшып турганда, ага шектенүү менен карап, же ага бөлөкчө мамиле же басмырлоо болсо, ал адам экинчи жардамга кайрылбайт да. Ошол барьерлерди алыш үчүн биз адвокаттарды ошондой атайын семинар тренингтерди окутуп үйрөтүп, анан сертификаттарын өткөзсөк жакшы болот эле. Менин каалоом, менин сунушум ушул эле да. Байгаза Тукаевич айтып кетсеңиз, ушул мамлекет кепилдеген юридикалык акысыз жардам системасы менен ошо сиз айтып атасыз, аябай жакшы болду депчи, Кудайдан деп, жакшы нерсе болду деп. Ушу кандайча коомдук бирикме катары иштешип жатасыздар? Тилек каршы жатат, связь жакшы болуп атат да. Болгон жокпу сизге? Жок, мындай
голос жоголуп чыгып атат да. Мен сүйлөгөнү угуп атам силерге. Ошо система ГГУ менен кандайча иштешип жатасыз деп жатам. Сиздин сүйлөгөнүңүз угулуп эле жатат. Биз ГГУ менен азыр келишим бар. Биз ошондой семинар тренингдер өткүзүп атканда ГГУга ошол эмесини саатын айтабыз, күнүн айтабыз. Ал жактан адвокаттар келип, адамдын укугу боюнча, анан кайсы маселелер боюнча адамдардын кайсы категориясы бекер мамлекеттик кепилденген юридикалык жардам ала алат тууралуу маалыматты берип жатат да. Азыр биз 2-3 адамды жөнөткөнбүз. Алар ошо жер маселеси боюнча, документтер маселеси боюнча жана ата-энесинен калып кеткен үйлөрдү, мүлктү бөлүш боюнча кээ бир киши мисалы бир эле адамга катталып калган да. Анан айрыкча аялдар, күбөсүнөн ажырашып келген аялдар ата-энесинин үйүнүн эмесине долясына отурбай калган да. Ошондой маселелер боюнча азыр жардамдарды жакшы көрсөтүшүп атат. Бирок жанагы бичке кабылган адамдардын укугу бузулган кезде адвокаттар ачык айтат, буну эмесини бизге окутуп койсоңор жакшы болот эле деген өзү ошондой эме бар да, запрос бар да. Потому что эми ВИЧ менен кабылган адамдарды же туберкулез кабылган адамдардын алардын психологиясы кандай болот, аларга кандай подход менен иштеш керек, ал тууралуу биз адвокаттарыбызга азырынча колдон келген маалыматты беришке аракет этебиз, бирок бул аз. Буга атайын профессионалдуу тренерлерди жалдап туруп, ошондой атайын окууларды өткөзсө аябай жакшы болмок. Келечекте мына проекттер жок болуп калганда бул мамлекеттик юридикалык жардам бул устойчивость болот. Бул проект эмес да, бул мамлекеттин жоопкерчилиги болот. Ошол максатта буну биз азыр бышыкташыбыз керек. Ал жерде иштеп аткан адвокаттар ВИЧ-СПИД тууралуу көбүрөөк маалымат алышка мүмкүнчүлүк түзбөшүбүз керек да. Себеп дегенде бул аябай жакшы өбөлгө, буну биз колдоп, ошол багытта иштеп аткан адвокаттарды маалыматын күчөйтүп койсок жакшы болмок. Ошо башында айтып кеттиңиз, стигма жана дискриминацияны төмөндөтүү боюнча дагы ушул максатта Үмүт шооласы Луч света тиги Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын долбоору менен иштеп жатасыз. Ошол жөнүндө да айтып кетсеңиз. Бул Үмүт шооласы бул фонд Сорос Кыргызстан тарабынан каржыланат. Азыр мына биз отурган офис бул ошо Кризис центр шоола. Эгер силер көрүнүп аткан болсо, Ооба, жазылды. Бул кризис центрге жана барар жери жок, башпанасыз калган аялдар балдары менен 14 күнгө чейин бул жерге келип башпана ала алат да. 14 күн ичинде анын маселесин чечкенге биздин ошо социалдык кызматкерлер, ошо ГГУптун юристтери, ошондой эле өзүбүздүн коомдук общественный защитник деп коет бизде да азыр. Сөз берем, Азиза Арзыгүл Курманалиева. Ал киши ошол түшүндүрүштөрдү барып жатат да. Анан бул долбоордун негизги максаты ошо милиция кызматкерлерине ВИЧ-СПИДтин алдын алуу боюнча түшүндүрмө берүү жана ошо аярлуу топторду укуктарыны, анан алардын эмесин кодолоп басмырлоодон алыс болуу. Милиция кызматкерлер бул информацияларды уккандан кийин алар ошондой аярлуу топтун өкүлдөрү болуп калса шаарыбызда, алар биздин коомдук бирикмеге жөнөтүп коюп атат. Бул жерге келген адам 14 күн ичинде ал ВИЧ тууралуу маалымат алат, каерден бекерге текшерүүдөн өтөт, рентгенден өтөт, консультация алып, анан ВИЧке тест тапшырып туруп, башка керектүү направлениядагы услугаларды алат да. Ошол кезекте комплекстүү түрдө жардам көрсөтүлө турбайбы? Ооба. Анда ошо Айнагүл Курманалиевага сөз берсек анда. Арзыгүл, кечиресиз.
улустер боюнча Мгм. проекттарда. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз, сиз ошондо коомдук жактоочу катары ушул долбоордун адиси болуп иштейсиз, э? Коомдук жактоочу эмес, коомдук укук коргоочу болом. Укук коргоочу. Фонд Сорос Кыргызстандын каржылоосу менен 16-жылдан бери ушул жумушту алып барам. Биздин основной жумушубуз ушу биздин уязвимый группаны укугун коргоо. Анын ичинде ошо Байгазы Тукаевич айтып кеткендей эле жанагы ВИЧ менен жашаган адамдар, наркотик колдонуучулар, ошолор бар. Биздин ошол жана жыныстык туура эмес жумуштарды алып барган ошол Орусча деле ал это основной жумушубуз ошолордун укугун коргоо. Медицинский жактан, права человека, кайсыл жактан болсо укугун коргоо. Биздин багы сертифицированный адвокат болбогон үчүн биз менин өзүмүн немем жетпеген жерде мен ГГЮПнун адвокаттарына кайрылам. Анын эсенде Эрмек байкеге в основном ошол. Жакшы, анда Эрмек Тукаевичке анда сөз берели кайра. Эрмек Тукаевич, мынакей, берсеңиз болот уже. Что-то не bizden. Угулуп атабы? Звук что-то жакшы болот. Байгазы Тукаевич, мынакей мен азыр окуп чыктым. Мисалы, ВИЧ-СПИД эпидемиясы башталгандан бери эле угуп атасызбы? Бери эле адам укуктарынын бузулушу менен коштолгон деп айтылып жүрөт да. ВИЧ саламаттыкты сактоо жагынан жеткиликтүүлүк жок болгон, укуктук, эмгек укуктары бузулган учурлар кездешет. Бирок ошого карабастан эл аралык эксперттер бул боюнча мурдагы СССРдин аймагында Украина менен Кыргызстанда абал башка өлкөлөргө караганда жакшыраак дешет да. Сиздин оюңуз кандай? Жүргүзүлүп жаткан иштерге кандай баа берет элеңиз? Ушу чындап эле кыргызстандыктардын ВИЧке чалдыккандардын укуктары корголуп жатабы? Ушуга жооп берсеңиз. Аябай жакшы суроо болду. Рахмат сурооңузга. Өзүңүз айтып кеткендей, Украина менен Кыргызстан бул ВИЧ илдетин алдын алуу боюнча аябай жакшы программалар, аябай жакшы закондор кабыл алган. Мисалы азыр мына мамлекеттик юридикалык кепилделген юридикалык жардам дагы буга далил да. Буга далил мамлекетибиз Кудай буйрса ушундай аялы топтордун жөнөкөй элдердин эң төмөндөгү катмарынын укуктарын колдоо максатында ушул иш жөнөткөнү колго алганы бул ошол сиз айтып аткан жумуштун бир далили катары колдонсок болот да. Маселе бул жерде азыр мен сөзүм кайталап айтышка туура келет. Ошол адвокаттарды дагы ВИЧ-СПИД тууралуу маалыматыны жогорулатып койсок, бунун сапаты аябай жакшы болот. Сапаты жакшы аябай болот. Анан кийин буга баягындай бир громкий иш-чараларды жеткизишибиз керек да сотко чейинчи. Сотко чейин барып, мисалы кандайдыр бир ВИЧке кабылган адамдын укугу бузулган болсо, аны сотко чейин жеткизип, акыйкатты көрсөткөндө гана жөнөкөй калың катмар эл өкмөткө дагы да ишеним ашат да. Мына мамлекеттик кепилдеген юридикалык жардамга ишеними дагы ашат. Бул мамлекетибиздин ошо бийликте отурган адамдардын, анан биздин политикада отурган адамдардын чечкиндүү кадамдарынын негизинде ушул результатка келип отурабыз да. Мисалы, ВИЧ-СПИД тууралуу законду аябай жакшы жазылып, ал жерде адамдын укугу, ошо ВИЧке кабылган адамдардын укугу, анан ВИЧке кандай учурда текшерилиш керек, аябай сонун жазылган. Бул мировой стандартка туура келет, анын закон болуп эсептелет да. Практика жүзүндө дайым эле анда ал ишке ашпай келеби же кандай?
Ал ишке Толук ашпай ал ишке келеби? толугу менен ашпай атат да, толугу менен. Толугу менен ашпаш үчүн жана стигма дискриминация маселеси бизге тоскоол болуп аткан азыр ошол законду иш жүзүнө ашырыш үчүн баягы стигма дискриминацияны жокко чыгарышыбыз керек да. Жакшы закон бар, жакшы закон бар. Түшүнүктүү мамлекеттик деңгээлде отурган адамдар бар. Ортодо аткаруучу бийликте, аткаруучу адамдарда жана ВИЧ-СПИД тууралуу маалымат жетишпегендигине байланыштуу аздыгы ошо тоскоол, барьер ошо болуп атат да. Демек, ошондо оору жөнүндө туура эмес түшүнүктөр көп. Анан кийин дарыгерлердин жана жанагы укук коргоо органдарында иштегендердин, милициянын квалификациясы төмөндүгү, калктын укуктук аң сезиминин төмөндүгү жана ошо жанагы стереотиптер, мурун калыптан калган туура эмес түшүнүктөр. Мисалы, ВИЧ-СПИД болсо эле, бул болсо ошол жаман адам деп эле андан тиги алыс кармаш керек. Ага жаман караш керек, ошо жаман мамиле кылыш керек деген бир туура эмес стереотиптер бар да. Ооба. Туура айтасыз, бул эме да. ВИЧ-СПИД дегенде бул бир 5 жыл, 6 жыл алдын эле даже ушундай бир случайлар болгон. ВИЧ-СПИД маселеси бул ошо көчөдө денесин саткан аялдардын, баңги заттарды ийне аркылуу колдонгондун, абакта отурган адамдардын, ошол эле алардын эле проблемасы. Коомчулуктун проблемасы эмес деген бир туура эмес багыттагы түшүнүктөр отурукташып калган да. Бул илдеттен, мисалы, ВИЧтен эч ким коргогон эмес, Кудай сактасын. Жанагы мисалы кан куюганда деле, мисалы жанагы ноокаттыктар деле алар поликлиникадан кан неметип атканда лабораториядан деле жугузуп алышкан. Азыр болсо алдыңкы планга, мисалы, эмгек миграциясы көп болгондуктан чет жакадан кайтып келгендер жугузуп атпайбы? Бул уже проблема уже бардыгына тиешелүү болуп калды, туурабы? Вот ошону биринчи кезекте туура маалыматты жеткизүүдөн кайталайын. Анан кийин ошо укук коргоочулар, бул укук коргоо дегенде прокуратура, милиция, сот органдары баарын мен камтып айтатам да. Мисалы, бир кандайдыр бир зордук зомбулук иш болотон болсо, ал иш бул жакта калып эле саат түндө 12'de сен өзүң эмне ал жакта эмне кылып жүрөсүң деп, ошо аял кишиге, например, мойнуна коюп, аны күнөөлөп, аны басмырлоо. Ошондой фактылар бул ВИЧ илдетин таркалыш жолуна жардамчы болот да, көмөкчү болот. Ошол жерде, мисалы, зордук зомбулук болсо, кандайдыр бир туура эмес закон бузуулар болсо, по факту ошону гана караш керек да, өзүчө биздин конституцияда жазылган да. Бирок тилек каршы биз дайыма эң биринчи кезекте ошо адам катары, гражданин, жаран катары караш керек. Аны ВИЧ илдетке чалдыккан адам катары эмес. Вот ошол багытта биз көп жумуштарда барышыбыз керек. Бул жерде журналисттердин жардамы аябай чоң ролду ойнойт. Укук коргоо органдарынын аябай көп чоң салымы бар. Аларды туура иштешке как-то үйрөтүшүбүз керек. Билим берүү тармагында, себеп дегенде классташын садиктерде, мисалы, ушундай учурлар болгон бир учурларда. Бул садикте, бул группада ВИЧке кабылган балдар бар экен, менин балама болбош керек, бул бала бери келбесин деген требованиялар колуп чыккан да, ата-энелерчи. Эмне үчүн десе, бул баладан менин балама жугуп калат деген аларда кооптонуу, коркунуч сезими, ошолар стигма дискриминацияны алып келип атат да. Стигма дискриминация бул адамдын укугуну тебеленишке негизги көпүрө ошо жасалып атат. Закондар жакшы кабыл алынган, бирок аны иштеп кетиш үчүн ошо стигма дискриминация маселеси аябай мындай адамдын укугуну чектөө, бузуу, кодолоо, басмырлоо ошол жерден келип чыгып аткан, ушундай бизге азыр тоскоол болуп жатат. Багата Тукаевич эми ошо эң акыркы суроом угулуп атат да, Ооба. Бирок аябай акыркы сүйлөйт экенсиз мен. Жок, мен аябай эле катуу эле сүйлөп атам, анан записти көргөндө угасыз го.
мамлекет кепилдеген юридикалык жардамды дагы мындан дары өнүктүрүү үчүн, сиздер менен чогуу кызматташуу үчүн дагы кандай чаралар көрүлүш керек жана кандай пландарыңыз бар? Ушу акыркы суроо болсун. Пландар бул ошол мамлекеттик деңгээлде ошондой иш-чара. Мисалы, бизде атайын мындай иш кагаздарыбыз бар. Көрнөбү жокпу силерге? Меморандумдар. Бул жерде меморандум. Бул жерде ошо биздин коомдук бирикме менен областной центр СПИД, УВД, санапстанция ошолар келишим түзгөнбүз да. Мисалы бул жерде 1 жылга кандай иш-чараларды аткарабыз, план работы. Ошол план работаларыбызга мисалы биз өзүбүз оюбуз бар. Кийинки жылдан сөзсүз түрдө бу Жалал Абаддагы ГУГИПтин кызматкерлери менен жетекчилиги менен ушундай келишимдерге кол коюп, биз 1 жылдык иш-чараны белгилеп алышыбыз керек. Анан бул дайыма болуучу иш-чара үзгүлүксүз болуш керек. Бул маселе бүгүн эле чечилип калат эмес. Бул маселени жолуга коюш үчүн бизге бул көп алыс бир жылдар керек болот да бир. Мисалы адамдын аң сезимини же адамдын чүйнүгүн өзгөртүү үчүн, адамдын эмесин өзгөртүү үчүн бул 1 жыл. Анан Акырын тамчылатып куя бериш керек мээсине. Анан ошондой эле сот системасында, прокуратурада ошо милиция кызматкерлерини, медицина кызматкерлерини, журналисттерди кандайдыр бир бириктирип, ушул маселени сүйлөй турган бир площадка түзүш керек да. 3 айдабы же 6 айдабы. Анан бул укук коргоочулар да азыр эң эмеси ошо облусмен дейбиз да, Кыргызстанда мындай нейтральный эмени кармаган, Кыргызстан акыйкатчынын алдында баардык көйгөйлүү маселелер, жасалган иш-чаралар, кимде кандай опыттар бар, кандай жетишкендиктер бар, касыл нерселерди башка областтарга, эмелерге таркатуу боюнча бир площадка түзүлсө жакшы болмок да. Анан бул азыр даяр мындай деген эч кимде план жок болуп атат. Себептен да бул бирок аябай жакшы нерсе мамлекет ушундай юридикалык жардамды, кепилдеген юридикалык жардамды колуна алып, түшүнүп жетип, бул колдогон бул эң чоң жетишкендик деп ойлойм мен. Эми Кудай буюрса буну күчөтүбүз керек, жакшыртыбыз керек, жакшы нукка салышыбыз керек. Анын үчүн биз иш-чараларды жанагы ар бир областта ушундай биринчи кезекте документтерди ревизия кылып алып туруп, келишимдер түзүшүбүз керек. Ошо келишимдин алкагында ишти алып барышыбыз керек да. Бул келишимдер эмне үчүн түзүлүш керек? Бул келишимдер мисалы ротация болсо, же жетекчилер алмашканда бул документ калат да. Бул документ бизге таяктын ролун ойнойт. Адам алыскы сапарга чыкканда колунда таяк болсо, бул көрсөтүүчү жол карта катары. Ооба. Ошол мен каалоом ошол. Жакшы. Байгазы Тукаевич, чоң рахмат. Ошол азыр эфирибиз соңуна чыгып калды. Биздин суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Сизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Азыр эскерте кетсем, биз түз эфирге мамлекет кепилдеген юридикалык жардамды өнүктүрүү боюнча координациялык кеңештин Instagram баракчасынан чыктык. Биздин суроолорубузга бүгүн ТАИС +2 коомдук бирикмесинин жетекчиси Эрматов Байгазы Тукаевич жооп берди суроолорубузга. Баарыңыздар саламатта болуңуздар. Рахмат сизге да чоң рахмат, ийгиликтер болсун. Дайыма ушундай маселени көтөрүп, жеткизип, уюштуруп турганыңызга сизге да ийгиликтер. Ишиңиз ийгилер болсун. Жакшылыктар көп болсун. Амин. Рахмат.